14 sentyabr günü tanga juuk bekapar jatkan elin tınçtığın buzup tajik askerleri Баткен аймагын басырып кирип ок чыгарган. Ишказна, кетти тажиктерин. Кач, кач, кач. Биздин чыгармачыл топ Чыршыда орун алган Аксай айылына келгенибизде үзүлгөн электр чубалгаларын оңдоп түзөп жаткан электриктер менен чыгарда кызмат өтөп жаткан аскерлер бар экен. Аксай айылынын жашоочулары бизге басканда абайлап жүрүүндө эскертүшүдө. Себеби Тажикстан тараптан атылган миномёттор кээ бирлери азыркыга чейин толук жарылып бүтө элек. Тажикстандын аскердик агрессиясынан Аксай айылынын 180 үй, 2 кабаттуу Бусурманкул Ходжаев атындагы орто мектеп, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Аксай айылындагы бөлүмү өрт өчүрүүчү унаасы менен толук өрттөнүп кеткен. Андан сырткары 2015 жылы курулган Баткен району менен Аксай айылын байланыштырып турган көпүрө тажик аскерлери тараптан жардырылган. Азыркы тапта калыбына келтирилип, унаалар өтүүдө. Тажик аскерлери үйлөрдү өрттөп, айрым тургундардын үйлөрүн тонуп, баалуу буюмдарын алып, кээ бир тургундардын короосунда байланып турган мал жандыгын айдап кетсе, айрым жандыктарды байланып турган жеринен эле аткылап кеткен. Бала чакалар тап чыгып кеттик. Биздин үйгө мажол менен 14:35'lerde eve gelip çıktı, bir minivan gelip çıktı da. O zaman ben kilo alan çok pusul yer aldı kendin dua nasıl acattık. Ondan ki in daha şu dualı te buzuk bir par bir yüzlerde tıklap gerekli buyumlar bar mı alıp çıkıp kendine. Şu bizde özde şu 35 koy bir uyu vardı. O zaman da şeyin ayda çıkıp etken. İçinde şu sandıklar lakşı var, lakşalar geçen yok. Kol küyüp etken mi alıp çıkıp etken belgisiz. Hiç bizde girip Aylangan adam da kumul tırtpaydı hazır. Şol 3 krenisiyle yaşayan komşular tıkma şunu da kılgan. Sağır minenle matuşu boştaldı. Mola çakam alıp çıkıp. Sen sağır abipten kim geldi? Koşul ben bücünde cürdüm de. Kesen barca kalkıp, pakıl, yiyim. Derviklerim vardı, bardağı kıyıp baktır. 200 de presim vardı, bir de pres. İşte de kalaptır. Тажик аскерлери интернационал айылындагы айрым үйлөрдү экинчи жолу өрттөсө, айыл элин базарын толугу менен күйгүзүп, кымбат баалуу эмеректерди саткан дүкөндөрдү тонуп кетишкен. Холодильник болгон, стиральный машина болгон, автомат стиралка машиналар, газ плита. Ошо үйгө эмне керек болсо, биз инилерим менен бир 3-4 жылдан бери ушул жакты бүт тапкан тутканыбызды ушул жака чаптап атканбыз да. Азыр эми тонуп кетишти, бирок жакшы дагы зайнаны өрттөө кеттир, биз ошонусуга эми шүгүр кылып отурабыз. Кулунда айылдык кеңештин депутаты Бактыбек Саламбеков чек ара чырынан чоңдор эле эмес жаш балдар да жалкып коркуп калганын айтат. Бешинчи жол бирде моолуп жагындай чыр чыгып үн чыкса, мен 2 жаштагы кызым мен паникада ыйлайт. 5 жаштагы кызым кичине акыл эси моолуп калган. Дагы качабыз бата дейт. Дагы качабыз 5 жаштагы кыз. Биз өгөй эмеспиз, мамлекет бизди да карап койгон. Эң негизгиси военный стратегический объект чоңойтобузчу. Биз сразу элдин жашоо өтөт. Биз кетпейбиз, лично мен эч жака кетпейм. Мен ушул жерде, ушул айылда төрөлгөм. Мен ата энем ушул өмүрүн ушул жерге арнаган. Роза Калдарова интернационал айылынын тургуну. Атылган октун дабышын укканда эч нерсеге карабастан балдарды аман алып калуу аракетин көргөн. Кече качканыбызда баарыбыз саат 8:00'de башталды. Таа старт жөнөп өткөндөкү деген катуу болду. Эшикке чыксам мынандай ок жагандай болот, карасак жок. Ой, бол эле бол, баланы кара, уну алып кел, башканы эсиңе келмейт экен. Баланы карайт экен, жылаң айлап качтыгына. Кулунду да бүткө. Жөн эле жол бүткөн, мурда-мурда жүйүк ачкан көп адамдар. Азыр машина жөнөп жана пробка. Бир эле машиналык жол экен. Мындай бир машина батат экен. Көптөр машиналар жолдо турат. Бузулуп калган, бензин жок, элдер суусаган, чаң. Аябай чаң. Спринтерде келе атабыз. Өзүбүз чаң, чаң болсо эми эптеп келе атабыз, дам алып
жыйылып кумурскадай жыйылып келдик. Ушу мына Испанага 8 жатка жакын келдик да, жыйылып келдик да, бир өзү 1 сааттык жолго. Тажик аскерлеринин агрессиялык кол салуусунан Баткен жана Лелек районунун чек арага чектеш аймактарынан 140 миңден ашуун тургун коопсуз жайга көчүрүлгөн. Азыркы учурда алардын айрымдары үйлөрүнө кайтууда. Акыркы маалыматтарга ылайык, Кыргыз-Тажик чек арасында куралдуу кагылышууда шейит кеткендердин саны 62 кишиге, ал эми жаракат алгандардын саны 198 кишиге жетти. Эвакуацияланган тургундарга өлкөнүн ар кайсы аймактарынан гуманитардык жардамдар берилип жатты. Президенттин жана Министрлер комитетинин чечимдерин даярдоо боюнча башкармалыктын башчысы Айбек Жунушалиевдин айтымында жабыркаган үйлөр 2-3 айдын ичинде калыбына келтирилет. Мамлекеттен 500 миллионго жакын каражат бөлүнсө, ыктыярчылардан 288 миллиондон ашык акча топтолгону маалым болгон. Азамат Убраимов, Жолборсбек Байзылдаев, Баткен облусу.